Салам, достор! Пиндуодуо сайтынан бир товардын баасына эки товар алуу жолу. Ал үчүн биз грузовикке киребиз. Пиндуодуого киргенден кийин бул жерде жогорудагы кытай жазууларыны турат, ошонун экинчисине басабыз. Эгерде ушул оранжевый жазуу болгон болсо, анда сиз бир товардын баасына эки товар ала аласыз. Ошол оранжевый жазууну басып киресиз дагы, мынакей, бул жердегилердин баарысы бир товардын ордуна эки товар берилет. Ал эми жогорудагы жазууларды бассаңыз, сиз сумка, косметика, айтор ушуга окшогон нерселер ар бирине бөлүмүндө бөлүнүп көрсөтүлгөн. Эми бул жерден биз сумканы карай турган болсок, айымдар сумкага кызыгабыз. Эми бул жерден биз сумканы тандап алабыз. Сумканы тандап алып туруп, анын баасы мынакей, бренд товар экен. Азыр бренд товар жогоруда кара менен жазылган. Ал эми бул жерде 100% кепилдик менен деген, бул 92,38 юан деп турат. Мына биз карайбыз, бул 92,38 юан, бул бренд товар болуп атат. Анан кийин мынакей, эки кылдык, эки товар алдык, тандадык. Мынакей, дагы деле 92,38 юан деп турат. Мынакей, бул жерде скидка, канча юан скидка болуп атканын көрсөтөт. Мынакей, бир кылып туруп көрсөтөйүн, 92,38, көрдүңүзбү? Дагы деле 92,38 юан бизге скидка берип атат. Эми сатып алуу үчүн басабыз. Мынакей, бул жерде 3% комиссия кошулган. Ошондо 95,15 юанга биз эки сумканы ала алабыз.